Саламатсыздарбы достор. Азыр Телеграмдан папка ачканды көрсөтүп берем. Аны үчүн киребиз. Мындай чат сиздердин группаңыздар. Анан эң ылдый жагында настройка деген бар. Настройкага киребиз. Негизи папка эмнеге керек? Папка сиздер оңой табыш үчүн керек. Мисалы, орус тил курсун бүт сабактардын баарын бир папкага чогултуп аласыздар. Ал жактан папка с чатами деген же папка дегенди табасыздар. Кирип создать папкага тоже ичине кирип, анан название папки дегенге өзүңүздөрдүн названияңарды жазасыздар. Мисалы, азыр орус тил курсу өтүп атат, ошон үчүн мен орус тил деп папканы атап коеюн. Ылдый жагында добавить чаты деген турат, көрүп атасыздар. Ошол жерге плюсту басып киргенде мындай эң үстүндө поиск чатов деген бар. Ошол жерге бир жолу бассаңыздар мындай палочка пайда болот. Ошол палочка пайда болгондон кийин издеп жаткан группаны же ошо кишинин атын жазасыздар. Мисалы, мен первый урок деп коеюн. Мынакей биздин биринчи урок, орус тил курсунун биринчи урогу. Ошол тоголокчонун ичине галочка койсоңуздар, тандап аласыздар. Ошонун үстүн бассаңар, эң үстүндө жана поиск деген жерге мына тандап алынды деп чыкты. Анан дагы палочка мигайт этип атат. Ошол жерге дагы каалаганыңыздарды кошо бересиздер да. Канча группа болсо ошончо кошсоңор болот. Мен азыр дагы экинчи сабак деп коеюн. Второй урок. Вот орус тил второй урок. Ошону тандап алам. Галочкага тоже, тоголокчого галочка кошом. Мынакей кирди второй урок, первый урок деп. Мен ушул экөөнү гана тандайын. Сиздер болсо каалаган кайталап өткөндөй каалаган кишини же каалаган группаны тандап алсаңар кошула берет папкага. Оң жакта готово деген бар, эң үстүндө. Ошону бассаңыздар, ушундай ачылат. Анын ошол эле жерде создать деген бар. Ошо создайтты дагы бир жолу басып коесуздар. Дагы назад деген сол жагында эме бар, стрелочка бар. Ошо менен назад чыгасыздар. Анан ушул жакта менин телефонумда эң ылдый жагында ортосунда экен чаты деп турат. Сиздерде деле ошондой болуш керек. Ошо чаты дегенди таап бассаңыздар, общий чатка чыгасыздар. Көрүнүп атат, Ошо общий чаттын мынакей эң үстүндө ошо шапкалар бар. Булар папкалар названиясы. Азыр биз артка эң акыркы папканы табабыз. Жылдырып бул жака жылдырып, мынакей орус тил деген папка ачылды бизде. Ошол папкаларга канча смс келип турат. Мынакей для развития деген папкама 4 смс келиптир, мага көрүнүп турат. Ошондой эле орус тил папканы ачып көрөбүз. Азыр үстүн басканда ачылды. Жана биз тандап алган биринчи, анан экинчи урок деген ичинде мынакей бар. Ошол жактан кирип сабак окуй берсеңиздер болот. Анан кийинки сабактар ачылганда, доступ берилгенде ошол жака кошо берсеңер болот. Абдан ыңгайлуу, пайдалуу болсо лайк басып подписка кылып кеткиле биздин YouTube каналга. Чоң рахмат көңүл бурганыңарга.